Урматтуу министр Жээнбек Молоканович, эми сизге мындай сөз да, тышта жүргөн биздин мигранттар үчүн баардыгы үчүн сиз жооп бересиз да. Алардын өмүрү үчүн, алардын коопсуздугу үчүн сиз жооп бересиз. Анан азыр мына жерде сиз айтасыз, андай мындай банянын хозяининин өзүнүн бир мыйзам бузуусу бар экен. Туура айтты мен коллегам. Ал клиенттерге эмне тиешеси бар, жарандарга эмне тиешеси бар. Ал жерде просто бизге жеткен маалыматтар азыр мына жерде мага 100-200дөй мигранттан мен 3-4 ай мурун барып жолугуп келген мигранттар менен. Курманжанда Алмек Татканын 225-жылына барган 5000дей кыргыз келген. Азыр мына жерде мага 200-300дөй ошо видеону жөнөттү. Калгандары кайрылгандары түнү менен токтобойт. Себеби дегенде эми жүрөгүңүздү урдутат деп атасыз сиз. Бирок азыр тиги мен коллегам айтпадыбы? Сиз сразу учуп барып, урматтуу ошо Лавров коллегаңыз менен сүйлөшүп, кичине болсо дагы мындай жагдайды, маселени жеринен көрүп, жана элчиликти алып алып, эмне болду атасыңар, кана каерде эмне болду, жүрчү деп барып чечсеңиз, аябай жакшы болмок да. Себеби дегенде бул жерде сизге кайрылат да бардыгы. Бул маселени сиз гана чечесиз да. Анан эми азыр докладыңызда сонун сөз жок. Жетишкендиктер бар, жок эмес. Ар бир ишти кылган иштин арасында мүчөлөштүк болот, анча мынча болот. Бирок ошол жетишкендиктин бардыгынын аркасында ошо биздин урматтуу Садыр Нуркожоевич менен биздин кабинет замы Комчек Кыдыршаевдин эмгеги менен ушундай деңгээлге жетип атабыз, чындыгын айтканда. Анан эми сөз жок, биздин достук мамиледе биздин мамлекеттер арасында Россия эми азыр аркадан бычак сайгандай болуп атпайбы, досуна бычак сайгандай болуп. Элди кандай. Бир эле бул менен токтолуп калбаш керек. Кечеги баняда болгон ызычуу бул акыркысы кечеги эле нерсе. Буга чейин мага келген маалыматтар ошол жердеги отурган чайкана, мындай эми бизде чайкана деп коет да. Ошондо эле отурган жерине кирип эле бул жерде сиз айткан туура, саясатташтырбаш керек. Ал жерде эч ким эч нерсе деп бир приказ берип бир нерсе болгон жок. Бул жерде жанагы спецназның формасын кийип алып көрүнүп атпайбы? Алар на самом деле ал орган адамдар эмес экен. Алар бир дружниктер, башка эле бир адамдар экен. Ушул нерсени жеринен дыкаттык менен аралашып, сиз ошол жерде турсаңыз, жакшы болот эле да, ошол жердечи. Анан мен эртең менен бетин жууп барганга бул жер эме мындай деп атасыз, сиз нота берген менен чындыгында бул эшектин тушоосу чечилбейт да. Бул жерде жөн эле мындай эч нерсе чечилбейт. Ал жерде биздин жарандар ушунчалык кыйын акыбалда турат. Мисалы биз мына менин коллегам айтып кетти. 3-4 ай мурун мына биздин комитет барып, чындыгында тең ата сүйлөшүп келгенбиз. Мына Улан Бердибаевич, мына сиздин замыңыз Алмаз Кулукбекович чогуу барган. Өзү сыймыктанган. Ишенбесеңиз сураңыз. Ушундай жакшы сүйлөштүңөр, ушундай тең ата сүйлөштүңөр, болот экен го. Кыргызстан деле сүйүнгөн чындыгында. Мына биз барып ошентип сүйлөшүп көрүп жакшынакайга келгенбиз. Анан эми азыр сиз тип карап туралы эми кандай болот экен дегенде бул жумушту мындай ыкчам жүргүзүш керек. Урматтуу Жээнбек Молоканович, сизден бир сураныч. Бул жерде сиз эртең чыксын, анан өкүм чыксын, анан кандай болот, арыз жазбай да деп атпайсызбы? Арыз жазбаганда себеби бар, билесизби? Билсеңиз мен сизге мен билгенин айтып коеюн. Элчиликте отурган канча юрист бар, билесизби? 6 эмес, 4. Биз барганда 4 штат бар деген. 4 штаттын экөөсү жаңы келген юрист экен, экөөсү мурда иштеген юрист экен. Экөө жаңы келген юрист чыкпайт экен. Мисалы, кечеги болгон окуяны айтып коеюн, акыркы красный лагерь деп коет экен. 15 күн бала жатты. 11 класс бүтүп барган бала экен. 15 күн жатты, чыга албай. Күндө сүйлөшүп атып, сүйлөшүү иретинде чыгардык да, билетин алып берип келди.
учуп келди. Андай случайдан бир жүздөгөн болуп атат. Мына Захарова деген билесиз да? Кандай өтө кооптуу бир аймак экен да. Бул жака кирип кетсе балдар оңой менен чыкпайт экен. Мындай толтура чындыгында толтура маселечи. Анан сизден бир суранчу нерсе ушул жерде мындай маселени жеринен барып бучуп барганга аракет кылыңчы. Элдин жанында болгончу. Сиз чечесиз. Просто аракет кылып коюш керек. Мына мен коллегам айткандай Кытайга деле барып атасыз, тияка деле барып атасыз. Ушуну урматтуу президентибизге айтып эле, моундай болуп атат. Мен барайын десең сизди бар дейт. Жок, барба дебейт да. Сизден бир сураныч ушул.